Баткендин жесең өрүгүн, көтөрүлөт көңүлүң, күнүнө 4төн жеп турсаң, uzun болот өмүрүң. Урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу мекендештер, дал ушундай 4 сапыр менен бүгүнкү чыгарылышты баштайм. Мен Баткен шаарындагы Борбордук базардын бир бөлүгү Өрүк базарына келдим. Баткен дегенде элдин баары өрүктү элестетет, Өрүкзардын мекени. Дал ушул Өрүкзардын мекенинде өрүктүн баасы канча болуп жатат, өрүктү канчадан алсаңыздар болот. Ушул чыгарылыштаны көрүңүздөр. Бүгүнкү күнгө ишембе 17-июл 2021 жыл. Мен азыр сиздерге бир четтен өрүктүн баасыны билип бергенге аракет кылам. Мына ушул жерде караңыздар туугандар. Бүтүн бул базарда жалаң өрүк сатышат. Өрүктүн 5, 6, 7 түрүнү ушул базардан тапсаңыздар болот. Мына ушул билчеттен баштап сурап көрөлүчү. Эң жакшы Баткен өрүгү дал ушул жерде. Ассаламу алейкум. Кандайсыз ака, жакшысызбы? Бул өрүк канча болду? Ana 200 сом болуптур. 200 сом. Абрикосбу? Абрикос. Бул дарыланган эмес, а? Жок. Дарыланган эмес. Натуралный. Натуралный. Ширин болот да. Ширин болот. Караңыздар, килограмм 200 сомдон дейт. Дарыланган эмес, натуралный. Бул канча бул? Кичинекейраак экен бул. Бунун эгеси жок экен. Ээси жок экен. Баргектерим канча болуп атыр ака? 270. Канча дейсиз? 270 кылды. 270? Неме бул? Чабарман YouTube каналы ака. 270 сом дейт барга. Караңыздар. Соодаңыз берсин ака. Мына ушундай натуралный өрүк алып жегенге эне жетсин. Азыр могул жерде айланып, аралап, бир четтен бааларын сурап билебиз. Муну караңыздар. Данек, өрүктүн данек экен. Данек канчадан экен билбедиңизби же? 30 депти да алды. 30 депти. 30 сомдон ба? Мына. Данектин баасы 30 сомдон. Бул өрүктүн баары эле акчада. Данеги дагы акча болот. Баргеги дагы акча болот. Натуралный кургатылган дагы акча болот. Бул жакта азыр биз кандай көрүп көрөбүз. Ассаламу алейкум. Иштер жакшы? Тынчпы, ден-соолук жакшы. Канча болуп калды? 200. Кандайбы? Бул кандай, а? Ушундай даамдуу жакшы болот, а? Караңдар, өтө ширин, жакшы өрүк. Баткендин эң алдыңкы кандай өрүктөр ошолор. 200 сом а килограмм. Килограмм 200 сом. Көппү мындай өрүктөн? Эгер көп алам десе, арзаныраак болот да, Телефон канча? Чалып туруп алышы мүмкүн да сиз. YouTube каналда, Чабарман каналы. 776 64 65 64 65 64. Мына караңыздар, сиздер натуралный дарыланбаган кандай көрүк алам десеңиздер, мына ушул телефон аркылуу байланышсаңыздар, көп көлөмдө алсаңыздар болот экен. Жакшы. Бул кандай? Абрикос. Натуралныйбы? Канча болуп калды бул килограмм? 300 сом, а? Өрүк кымбат экен, а? Баасы. Жакшы базарыңыз болсун. Көрөбүз. Көрдүңүздөр да кандай көрүк канча болуп атат. Бул жерде дагы 2-3 түрү бар экен. Барга канча болду ака? Биздики 270 сом. 270 сомдон, а? Бул дарыланган, а? 270 сом. Абрикосбу? Абрикос. Абрикос. Натуралный. Натуралный канча болду ака? 200 сом. 200 сом, а? Айтыңчы, баалар кандай болуп жатат быйылга? Пока түшкөндө атат азыр. Арзаныраакпы? Арзан. Арзаны 270 болсо жакшы эле экен мында. Быйыл өрүк Баткенде бир аз болду, а? Аз. Эже жакшысызбы? Жок эсеби деле өрүк. Жок эсеби да. Көп айылдарды көрдүк, өрүк жок да. Негизи. Барма. Муну 270 дедиңизби? Муну 200 сом. 200 сом. 270. Барга 270 сом. Мына туугандар. Ушундай Андай натуралар бар. Мында барга кылсыздар. Булар натуралныйбы? Натуральный. Натуралный. Сөөгүн алып коюп, ушинтип алышкыңыздар, а? Жакшы экен да. Бул канча болуп килограммы? 350. Килограмм 350 сом, а? Ушундай даамдуу, ширин болот да.
Бул канча булар? 260'tan kaldı. 260 сом. Тазасыга карап көтөрүлө берет экен баалар, Жакшы. Содаңыз берсин ака. Жакшы. Мына туугандар, бааларды көрдүңүздөр да. Натуралдык өрүктү алып жегенге эмне жетсин? Дарыланганы бул эмне себептен дарылайт? Мен азыр бирөөсүнөн сурап көрөйүнчү. Ассаламу алейкум. Кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Базар жакшы болуп атабы? Канчадан болуп атат мына баргектер? Саткан өрүңүздү көрсөтүң да. Mana şunu ben hazır aldım ülke. Mana şunu aldınız ha? Mana şunu aldım. Mana şu 5 kaptı. Bu bargek bu. Bu kaysı sort bu? Bu jolçu degeni. Jolçu degeni. Bu isfarak degeni mana. Mana. Jolçu. Bu isfarak bu mu açıtkanı? İsfarak degeni bu isfarak. 260'tan ketdi. Bardığı var. Bardığı 5 öğün. Döng soda kıldınız. Döng soda aldı. 260 so'mdan. Bular darilangan da. Mende bir surov bor aka. Ne uchun o'rikni darilaydi? Mana shunday barga qilib darilab, oltin ko'kirtma. Vit berib, qurt chiqib Sizga chiqish kerak, ana qurt tushmaydi. Qurt tushmaydi. Mana avlusga olib ketdinga dag'in sapati yaxshi ekan-da. Yaxshi. Biroq negizi ziyonli oltin ko'kirtma. 260 so'mdan oldingiz. 260'tan. Yaxshi olibsiz aka, o'ta yaxshi olibsiz. Qarangizlar, bog'larni 260 so'mdan. Bizni tapdığım bu. Nasıl kamaldı? Qayerdan bo'lasiz aka? Men shu Batkendan da. Batkendan olasizmi? Ana Aravatga atdan bo'laman. Yaxshi. Ken qo'ydi. Ana bismillah. 260 so'mdan sotib oldim, ko'rdingizlar, tuganlar. Darilangan sebebi shunday ekan. Qurt tushpash uchun, alusga borganda sapatni yaxshi saqlash uchun atayın şu altın ko'kirtmen darilatgan, anan krasiviy, qo'z bo'lib, jiltirab yaxshi chiqish uchun dag'i qilatgan. Mana o'rtab turaychi. Kimdan bo'ldi? Şef sizden mi? Sizden emas mi? Molcuda ejelerim bölüktüm 5-6 türünü alıp gelip aldı. Kandaysızlar hoca? Yaşlılar mı? Kançadan mı tatın oğulları? 140. 140 sama. Abrikos mu? Abrikos ha? No kurgatılgan kança bu? Kandek. Kandek ha? 60 lira. Kançadayız? 60 son bu. Ha. Жақшылап, жуып, тазалап жесе. Сендер аға? Ардан екен да? Баткен өлігі жаман жоқ ака. Бұл қанша oldu? Натуралды? 120 сом, а? Жақшы. Базарыңыз берсін. Туғандар мен biraz кеш келіп қалыптым. Базар бүтіп қалған ұқсайды. Белінсерін сатушылар қалып тұр. Осындай болса дағы сіздерге кеңірі малымат алып бергенге әрекет қылып жатамын. Daha sırayı hazır. Ne olacak da cangak durur. Assalamu alaikum. Şef kandayız? Yaxşı cangak kança oldu? Kançadan sattınız? Basını aytıp koyar mı? Bilmeyiz be. Baka ap çıktınız ha? Danekler kança? 30 son oldu bu arada. Danekler 30 sondan ha? Şu жаңғақтың бағасын айтып қойғаныңызда жақсы болып кетті. Сізді тартпадым ака. Жаңғақ тарттым. Жақсы, басын айтпады. Еме айтпаса ешнәрсе дей албайсыз. Бұған қайерде қалды? Азыр сұрап көреміз. Мына туғандар көрдіңіздер ме? Атайын осы дарыланған баргектердің балары. Қандай сізce? Қаншадан болды? 55. 55 сомнан ба? Алдыңыз ба? Же сатасыз ба? Алдыңыз а? 55 сомнан. Бұл не сот еже? Сотты. Şu ağırlık da. Ağırlık? 55 сом екен, biraz ardandıрақ екен, Sizde tatmadım ya, bölüp tattım. Mına şunday tuğanlar, Batken'e kelsenizdер söz türde өрік алып жеңіздер. Алыстағылар.
Ал эми Баткендеги жакын кайдагылар өрүктүн баасы дал ушундай. Ойлонбой келе бериңиздер. Кымбат эле экен. Жакшы эле экен баалары. Дал ушундай. Көрүшкөнчө, урматтуу туугандар, мен ушул жерден жыйынтыктайм. Бүгүнкү чыгарылышты. Бардыгыңыздарга ден соолук каалайм. Үй бүлөлүк тынчтык болсун. Өлкөбүздө тынчтык, амандык болсун. Көрүшкөнчө.